Dostlar, dastançılık bu Kırgız'ın abdan çoğun önörü. Dastandı ar birli artist ayta verbet. Çoğun ülke artistler gana dastan aytat de oylap jürsem. Görse bizdin kişineke dosuz bugün studiyaga dastan aytam dep konok bolup kele oltırat. Anda emese Kırgız'dan nukura süpsulu kişineke kızı dastançı Арина Жээнбекованы кол чабалар менен ортого чакырабыз. Биздин студиянын өзгөчө таланттуу коногу келе атат. Арина. Оо. Чачың өзүңдүкү? Ооба. Мен баяда бир бийчи кыздарды көргөм да. Чачы өзүнүн күккөн деп ойлоп аткам. Көрсө топусуна жабышып болот экен да чачтарчы, атайын мындай өрүп коюшат экен да. Бүгүн саат канчада туруп чачты өрдүңөр? Бүгүн эмес. Январда өрүп койдуңар беле? Жок. Качан өрдүңөр? 3 күн болду. Üç gün boyu uşul çaç örülgön boydan jüre berebi? Ooba. A bu çaç kanday atalat ошондо? 40 çaç. 40 çaç, e? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 40 bu çin ele sana vayla koyayım bu? Ooba. İşe ney ne? Ooba. Oldu. Kol çavlar. Arina'nın çaçı üçün özgöçü kol çavap koyunuzlar çı. Samat Baykeske bir suram var. Сизди бир жолу кучактасам болобу? Болот, болот. Каяктан келдиң? Аламбиздин районунан. Бишкектен, э? Ооба. Кел, дагы бир жолу кучактап коёюн. Сен абдан сулуу кыз экенсиң. Сенин көйнөгүң абдан сонун экен. Рахмат. Ушунчалык таланттуу кыз экенсиң. Себептегенде биздин студияга Кыргызстандын жөнөкөй эле балдары келе бербейт. Мен сендей таланттуу кыз менен ушул жерде сүйлөшүп турганыма мен өтө кубанычтамын. Залда отурган конокторубуздун кол чабуусу сага болсун. Дастанчы болгон өзүңдүн каалооңбу же ата-энеңдин каалоосу мененби? Өзүмдүн. Өзүңдүн. Эмне болуп мисалы манасчылар мындай түшүнө кирип, Манас атабыз түшүнө кирип, ошондой Манасчы болуп келет экен. Же болбосо ырчыларыбызды бир продюсерлер көрүп калып, бир себеп болуп, эбептен себеп болуп отуруп, шоу бизнеске чыгып ырчы болуп келет экен. Эмне болуп дастанчы болуп калдың? Мен 4 жашымда негизи баргам Перизат эжеме. Ошактан 4 жыл болду. Комуз чертип дастан ырдап жүргөнүм. Перизат эже биринчи комузду үйрөтүп баштады. Ооба. Биринчи дастанды үйрөндүңбү же комуз черткенди үйрөндүңбү? Комуз черткенди үйрөндүм. Негизи дастан айтыш үчүн биринчи комузду үйрөнүп алыш керек анан. Ооба. Анан кийин сөздөрдү дастандарды үйрөнүш. Дастандарды, э? Ооба. А дастанды жаттаганда канча барактан турат? 2 бет. Бүгүнкү студияга сен менен биргеликте кимдер келди? Апам, тайэнем, чоң апам, байкем. Мен азыр Мен азыр кимиси менен сүйлөшөйүн? Апам. Кимиси жакшы сүйлөйт? Тайнем Любой. Тайнем сүйлөбөйт? Тайнем Любой. Кимден сүйлөсө керек? Каалаганыман, э? Ооба. Аттарын айта кетчи, кимдер келди? Апам аты Света, тайнемдики Мария, чоң апамдыкы Асылкан, байкемдики Нурадил, дагы Муса. Анан Актанбайке. Актанбайке да келди. Элдербайке да ошолор да. Актанбайкелер кимдер алар? Алар эмне болуп кошулуп калды алар? Же бүгүн алардын жумушунда дем алыш бекен? Же мага келишти. Мен дагы барып КТРдин студиясынын ичи кандай экен көрүп кетейинчи деп эрчип алдыбы сени? Жок, мага колдогонго келишти. Колдогонго келишти. Мына кана колдоолор анда. Ооба. Мария эже, саламатсызбы? Саламатчылык, кандайсыңар? Жакшыбыз, кош келдиңиз студиябызга. Рахмат.
Дастанчылык өнөр сиздин жээн небереңизге кайдан келген деп ойлойсуз? Бул жээн неберемдин байкеси Нурадил 4 жашынан баштап комуз чертти да. Анан бул комуз чертип атса эле бул деле жабышып келе берчи анан. Бар Миша айтпай ар жакка ойно деп мен коолай берчимин. Бул байкеси болсо байкеси болсо комуз чертип жүргөндө эле булун ичинен кайнап атыптыр да бул. Ырчы комузчу болорун ошондо билип калдык да буну дагы. Канча жашында Арина канча жашында кайнап атканын билип калдыңыздар? Бул деле кичинекей болчу ошо 3-4 жашында чала була тили чыккан деле ырдап чыккан бул. Азыр ошо уста шакиртте жүрөт. Дастандарды ырдап атат, мындай ырларды ырдайт. Рахмат тайнеси. Чоң апасы Асылкан эже саламатсызбы? Асылкан эже. Арина үйдөн комуз чертип атса, эй кыңкылдатпай коюп тургулачы дейсиңерби, дебейсиңерби? Жок, кайра ошо кызыгып чертсе экен дейсиз да. Мен кичинекей кезимде үйгө конок келип калса апамчы, меничи. Балам ырдап койчу дечи да. Анан мен ырдабайм десем көзүн монтуруп ырда дегенде үй аралаш ырдачымын да. Аринаны үйгө конок келгенде ырдатасыздарбы? Ырдап кой деп ырдатабыз, чертсе экен деп турабыз. Ошо биз деле аябай эметебиз, колдойбуз муну деле. Самара токтокону эжебизден да ашса экен деп ойдойбуз. Арина, үйгө конок көп келеби? Көп эле. Кечке ырдата берип тажатпайбы сени? Жок. Күнү түн ырдай бересиң аны? Ооба. Күнү түнү үйгө конок келсе ырдай бересиң да? Ооба. Мынасага ардактуу көрүүчү күнү түнү болсо дагы комузун колуна алып дастан айтканга даяр биздин Арина Жээнбековага өзгөчө кол чаап коюңуздар дагы. Биз эми Арина сенин талантыңа күбө бололу, жалпы көрүүчүлөрүбүз, конокторубуз сенин дастан айтканыңды уккус келеби. Калымды сөзүмдүк тылымдар келген айтылып ошол ыргыстыңдын бататуулук бир кезде кого заманда бириндеп кеткен чачылып багына кыргыз элимдин баатыры Манас туулуп баштарын кошкон чакырып абасы бакай окшойду алтына жүргөн башкыби ошол акылмандардан калгы сөз аталардан алгы сөз адал эңги ак ниет ар инсанга болбон сөз алла таала жараткан ак тилиңе салган сөз кырыс алды ынтымагы рахат калганга сөз ынтымагырыс бирдикке иман бакталы элчилиши башылашканды достоштурган ынтымак акыйкатты чындыктын окшоштурган ынтымак эбеш бебе жаңжалдатта турган ынтымак жакшылыкты кубанычты жанда бир жүргөн ынтымак жаштарга биримдик арнап бир жүргөн ынтымак жамандыкты жанынан ошол айдап бир жүргөн ынтымак жадыраган немейрип жайдай бир болот ынтымак жан жаны бар баарына балдай бир болот ынтымак жанып турган жарга шамдай бир болот ынтымак жактырбаганчы жерге барбай бир коет ынтымак ойлогонду максатты орундатат ынтымак оомин деп атсаң ошол жолуңду ачат ынтымак ынтымагың жок жерде ылмас ишин жарыкпайт тарбаган жараң айыкпайт ысыкы жолдош алыстайт ынтымак жакшы ырт жакшы ынтымак туруп жакшы кадырашкан алып жакшы каада урмас алып жакшы карадан көрө ак жакшы кышаңдардан бат жакшы камчыга добуз ап жакшы карыны ток кайгы жок алчырга садип жакшы бакты тегиз башкан калыс уулук баш жакшы элдерим гүлдөсүген ошол эн атала айтмакчы ынтымак жакшы ырт жакшы деги ынтымак туруп жакшы.
Нарина, биз бул студияга белгилүү манасчы, дастанчы Самат Көчөрбаев агайыбызды чакырганбыз. Кол чаблар менен ушул студияга сенин жаныңа отургузабыз. Арина, Азамат, сен мыктысың чыны менен, Азамат. Келиңиз, орун алыңыз. Самат айке. Кош келдиңиз биздин студияга. Жалаң гана мыктылардын мыктысы келет. Рахмат. Үч мыкты отурат экенбиз. Биздин мыкты кызыбыздын талантын кандай баалайсыз? Мынакей мен угуп отурдум. Аринанын жашындагы кыздар комус чертиши мүмкүн, бирок комусту ушул жогорку чеберчиликте коштоп анан көлөмдүү чыгармаларды аткарып келечекте дастанчы болом дегенинин өзү бул Арина ушул өнөр адамдарын, анын ичинде ушул колуна комус кармап ырдагандардын ичинен мыктынын мыктысы десек болот. Бир кол чаап коелучу. Самат мырза, биз шарттуу түрдө дастанчы деп атабыз, туура. Бирок дастанчылыкка келечекте так ушундай көлөмдүү терме, санат, насыят ырларын ырдаган мыкты кыздар бирден бир талапкер болот деп айтсак болот да. Негизи Аринанын жашында өзү музыканы түшүнгөн кишилер жакшы билет, комузду черткен кишилер жакшы билет. Комузду коштоп ырдоо болгондо дагы жана ынтымак сыяктуу көлөмдүү чыгармаларды ырдоп атпайбы э? Бул бардык балдардын колунан келе бербейт. Менин оюмча Аринаны көрүп да көптөр комуздун коштоосун түшүнүп дастан айтат окшойт деп ойлоп атам. Буюрса, буюрса. Эми Аринаны абдан мактадыңыз. Биз Арина экөөбүз Аринанын талантын дагы бир ирет тастыктабыз келип турат. Дагы бир ырды сизге ырдап берсек туура болобу, агай? Болот, ырдап берейин. Борусқа Кыргызстаныбыздың бұлың бұрчынан келген ар тармақтың өзгөчө таланттары қатыша алат. Бүгін студиябызда конокто болгон кыргыздың мыкты кызы, кичинекей талантты кызыбыз Арина Жээнбекова болду. Кол чаблар болсун, достор. Арина,
Bizim dolboruzun atınan daima gelgen dostlarımızga özgöçe belekterdi tapşırabız. Al belekterdi Samat Baykez sağa özü tapşırıp beret. Anday mese bizdin dolbordun özgöçe belekterin alıp çıkabız ortağa. Бул биздин долбоордун логотипи түшүрүлгөн жон баштык. Кана комузду мен кармап турсам болобу? Окей. Жана сага китеп. Планшет. Долбоордун атынан планшет сага жана биздин сен мыктысың долбоорубуздун башкы кубогу Арина Жээнбековага тапшырылат. Арина Жээнбекова. Мынакей, жанымда кыргызымдын таланттуу дастанчылары турат. Кыргызда таланттуу инсандар көбөйө берсин дагы да. Самат Байке, Аринаны Аламүдүн районуна комузун алып алып, машинаңызга жеткизип коёсуз. Жүрөм. Кол чабуулар менен узатабыз.